президенттин шайлоо дайындоо жөнүндө. Биздин 74-чү Конституциянын 74-чү беренеде так жазылып турат. Жогорку кеңештин ыйгарым укуктары. Кайсы бир юристтер, Борбор шайлоо комиссиянын мүчөлөрү, президенттин кеңешчиси комментарий берип атышат. Бул түздөн түз, бул биздин жогорку кеңештин укугу дайындоо. Бул дайындоо деген бир күн дайындоо менен чектелбестен, бул жерде конкрет түрдө айтылып жатат. Биз жогорку кеңеш президенттин шайлоосун дайындоо деген аркасында кандай шайлоо болот? Мыйзамдуулугу сакталабы? Процедуралары сакталабы? Ар кайсы датаны айтылып атат азыр. Ата Мекен фракциясы 27 август айтып атат. Кайсы бир комментарий берип атканын башка күндө айтып атышат. Ошондон мен айткат элем, бул биздин комитет. Şu лидер фракциялардын төрагалары, фракциянын жетекчилерин кайрылат элем. Биз депутаттык комиссия түзөбүзбү, же депутаттык топ түзөбүзбү? Şu президенттин шайлоо боюнча биз өзүбүз мыйзам чегинде тактап. Кайсы күн болбосун мен үчүн, мен позициям. Бирок 1 декабрда жаңы президент шайланып, 1 декабрда ант берип, жаңы президент өзүнүн ишине кириш керек. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, урматтуу депутаттар, биздин өзүбүздүн ыйгарым укуктарын бирөөгө бербесек, бир кайсы комментарийди окуп калдым, эгерде шайлоо несостоявшийся болуп калат деп айтып атпайбы? Алдын алуу мындай ойлорду айтылбаш керек да. Алдын алуу. Ошондуктан урматтуу коллегалар, мен сунуш киргизет элем ушул боюнча президенттик шайлоо дайындоо боюнча биздин ыйгарым укуктар жөнүндө тагыраак билип, тагыраак тактап, борбордук шайлоо комиссиясы шайлоону өткөзө алабы? Мен ойлойм, Шайлдабекова төрайымы өткөзө албайт деп, мен бул оюм айткым келет. Анан тизме боюнча, мына сиздерге айтып коеюн, кече биз бир жумадан бери тизме, мына шайлоо болот 28 майда. Тизме боюнча тактасак, кайра баягы эле оору. Мисалы, мына Жалал Абад шаарына биз тизмелерди карап чыктык. Мына Жалал Абад шаарынын тизмесинде Бишкек шаарынын тургундары турат. Сокулук районунун тургундары турат. Башка райондон келген тургундары турат. Ушу тизмеде 2016 жылы декабрь айында шайлаган шайлоочулар бар болгон тизмеде, азыр алар тизмеде жок. Мына ошондуктан бул жерде урматтуу коллегалар, бул жерде аябай мындай кылдаттык мамиле менен жасап, түз мамиле кылбасак, эртең дагы бир мындай мыйзам бузуулар болуп, ушул жол бербесек. Анан саат 2-де парламент фракция СДПга чакырды, мен билбейм, мен бирок карасам, ал жерде дата боюнча эч кандай сөз жок экен, тизмелер боюнча балким ушул 2-де сөз болобу, мен так билбейт экенмин, Азиз Сашинович айтса керек. Ошон үчүн мен сунушум ушул өзүбүздүн ыйгарым укуктарыбызды бирөөгө бербейлик, өзүбүз карайлык. Рахмат. Өзү негизи ушул президенттик шайлоо боюнча биздин комитетибиз аябай иштерди жасаш керек да. Эмне үчүн дегенде, дайындайт дегенде биз 2011 жылы биз жогорку кеңештин токтом менен датасын дайындап койгонбуз. Токтом менен. Мен айтканым, бул токтом менен дайындап коебуз. 4 ай мурда жазылып турат. 4 ай мурда дайындалат деп. Биз токтом дайындап коебуз. Мыйзам бузуу боюнча, мыйзам өзгөртүүлөр боюнча Исхак Асанович туура айтты. Мен азыр таппай калдым, азыр табыш керек. Эч кандай мыйзамдар өзгөртүүлөр 6 айга чейин өзгөрүлбөшү деген бар. Буну дагы тактап коюш керек. Бул кийин дагы бул прецедент болуп кетип калыш керек. Эгерде 6 ай болгон болсо, анда апрель айы болуп калат. Ошону дагы карап коюш керек. Комиссия боюнча, комиссияны айткым келет. Өкмөт буну, президент аппараты дагы
президенттин шайлоонун өткөзбөйт. Жогорку кеңеш өткөзөт. Дайындоо деген бул бир эле датаны дайындоо эмес. Кайсы кандай процедуралар, мыйзам бузулбашы, соттор, прокурорлор кийилбеш керек бул процедураларга. Борбордук шайлоо комиссиянын жумушу, ГРСтин жумушу, ошонун бардыгын көзөмөлгө алыш керек. Биз депутаттар өзүбүз бир укуктарыбызды колго алып, ошол шайлоону жакшынакай өткөзүп койсок, мен ойлойм бул жакшы болот деп эсептейм да.